Ассалам алейкум, жамаат. Ушул козу кочкор сатылат. Возрасты 6 ай. Носорогдун линиясы. Кулак 20, бой 85. 6 айлык козу кочкор. Мына куйругу мындай разрези менен. Бой 85 таза. Кулак 20. Төшү ушундай. Жоон кочкор ушундай. Козу кочкор. 6 айлык. Мына бул козу кочкор да сатылат. Ушундай. Кулак 22. Мына кулагы ушундай горбонос. 4 ай болду буга. Бул да носорогдун линиясы. Мынакей төшү. Төшү ушундай. Кулак, баш. 4 айлык, бою 77 сантиметр, мына куйругу мындай. Бул экинчи кочкор, козу кочкор, 4 айлык. Мынакей бул үчүнчү козу кочкор. 4 ай болуп калды, буюрса 4 айдан. 4 ай болду. Кулагы 20, бою 77, 76, 77 таза. Мына куйрук мындай. Бул да носорогдун линиясы. Мына кулак башы. Кулагы 20, бою 77. Мынакей төш грудак. Ушундай бул үчүнчү козу кочкор. Бул үчүнчүсү. Мынакей. Бул төртүнчү козу кочкор. Бул да носорогдун линиясы. Кулагы 18 мунуку. Бой 76, 77. Мына төшү мындай. Мына кулак баш, узундук, мына куйрук ушундай көтөрүлүп турат разрези менен. Жакшы. Бул төртүнчү козу кочкор болду. Кулак 18, бой 76, 77. Бул козу кочкорлор Кара Балтада турат. Мына бул кочкор жаңы элеки төрт кочкордун атасы ушул болот. Бул носорогдун внугу. Носорогдун внугу. Кличка Хан. Жаңы элеки төрт козу кочкордун атасы ушул кочкор болот. Мынакей төшү.